Ассалому алейкум, урматтуу Десин ТВ YouTube каналынын көрөрмандары! Сиздер менен мен, блогер Бакыт Сулайман. Бүгүн бир реклама катары балдызым дачасын сатып атат. Мен өзүм бир тууган балдызым. Бул Горная көчөсү 120 деген даректе, Горная көчөсү, Арашан айылында. Бул Верхний Арашан деп да коюшат бул жакты. Ушул жерде суунун аркы бетинде Алмаз Атамбаевдин үйү бар аркы бетинде. Ошонун эле берки бетинде мына моундай жол менен келет. Кой Таш центр деген жактан оң жака бурулуп келсеңиздер, ушул дачаны табасыздар. Эми бул дачада эң бир мындай көзгө басар жери, бул өтө таза абада 5 сотых жери бар. Эми азыркы кезде моундай союздан калган үйлөрдө жашабайт, албетте, бул үйдү айтпай койсок деле болот. Бирок мунун ичинде эки комнат үйү бар, азыр деле жашаганга болот. Ушул жерге эс ала турган жакшы нерсени салууга болот. Мына мен азыр көрсөтүп берем. 5 сотых жерге кызыл китеби бар. Андан ары, андан башка дагы прилегающий территория деп коет, ал жака тапчан, бүт нерсени куруп алууга болот да. Мына биз азыр ушул кызыл китеп жазылган жерине чейин баратабыз. Мына бул дачанын жанындагы дача дагы бул балдызымдыкы, аны да сатам деп турат. Эгерде кийинчерээк балким аны да чогуу алып калса болот болуш керек. Мына ушул жерге чейин прилегающий территория, мынакей, 5 сотых кызыл китебинин ичинде көрсөтүлгөн, кызыл китепке көрсөтүлгөн өзүнүн аймагы. Ал эми мындан буягы дагы өзүнө карайт экен, прилегающий территория. Могу бетондорду куйдуруп койгон. Бул жака жеңил конструкциядагы эс ала турган, мисалы үчүн, тапчандарды коюп жана башка нерселерди коюп, ушундай жеңил конструкциядагы имараттарды курууга болот, достор. Мына биз азыр акырын түшүп бара жатабыз суунун боюнда. Жогору жактагы кошуналары тапчандарды кадимкидей эле куруп алышыптыр. Мына берки суу, ушул суу менен ар жактагы суунун ортосундагы аймактагы ушул Гүлмирага караштуу. Мынакей, достор, аябай сонун, шараккан суунун боюнда, аба таза. Мына тетиги кошунасы, ылдыйкы кошуна тапчан жасап коюптур, суунун үстүндө тапчаны турат. Ошондой эле нерсени ушул жерге дагы тазалап тапчан жасоого болот, достор. Мына ушул дача сатылып жатат. Верхний Арашан, Горная көчөсү, 120 деген даректе, 5 сотых жерге кызыл китеби бар. Даже убактылуу жашап турганга дагы мүмкүнчүлүк бар бул жерде. Бул жерде жакынкы жерлерде бүт арабтар келип, эс алуучу үйлөрдү сатып алып атышкандар бар экен. Балким ошондой клиенттер болуп калса, аны айтсаңыздар болот. Иши кылып, эмне болсо дагы келип сүйлөшүп көрүңүздөр.